Поаплодируем Нурсултан Абдуллаев, лучшие ведущие Москвы 2019. Рингоносер многих лучших организаций по ММА. Специально приехал в Адваши, специально для вас Нурсултан Абдуллаев. Да, привет, лучшая помощь. Утмаду кечиздерменен, Адваши шарын тургундары, георгмандар. Мына ошон деп, 3 жылдан кейін қайрадан сіздерменен мына көріш отырауыз. Алдан қуаныштауыз. Ұсыл не жерде, бұл сахнасы жоқ, қандай турнир өттілі. Айми 3 жылдың ішінде деңгелді өсті. 86 турнирден арасынан мына, ұрмат ұтығандар. Селешін 28 атты турнир алдыңызға ұлты ұсты қанғандары тартып тұрады. Еліңіздер, бір қыраткен қолшалар болсын, жерлештер. А сейчас перед вами, дамы и господа, официальное открытие. Нет, для открытия я приглашаю под ваши бурные аплодисменты. Президент Всемирной Федерации Национальной Борьбы Кулат Руэр Даймаш, WF Global. Кадырмышев Руслан Джаманахович, встречаем аплодисментами. Президент Федерации WF Global по Нарынской области. Лидер парламентской фракции Республика Атажур, Турсунов Джиргалбек Курышбекович, встречаем. Полномоченный представитель правительства Кыргызской Республики по Нарынской области. Аманбай Каипович Каипов. Встречаем. Почетный член Федерации WF Global. Депутат Жогорку Кенеша Кыргызской Республики. Батырбеков Алмазбек Батырбекович. Встречаем. Приглашается. Субанхожоев Джакып Аким от Башинского района. Встречаем. Также организаторы турнира Айдар Айлих Джолубошбек Мухамбетович, встречаем. Эдресов Куратбек Салбасанович, встречаем. Ну что ж, слово, конечно же, хотелось бы сначала дать, дорогие друзья, под ваши бурные аплодисменты полномочному представителю правительства Кыргызской Республики Нарынской области Аманбай Каипович Каипов. Салмастары, урматту агайын тугандар, урматту коноктор, мына бүгін Теңиртоо жергесінде, Атбашы районда, мына биздин ушул райондун центри болгон Атбаш айылыбызда мына чоң майрам болуп атат. Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Быйылкы жылды урматтуу президентибиз аймактарды өлүктүрүү жылы деп жарыя кылды. Бул жарыянын алкагында биздин областта мына бир топ иштер болуп атат. Мына ошонун ичинен баардык тармактар боюнча, мына спорт тармагы боюнча дагы бир топ ийгиликтер болуп, ар бир райондо, ар бир айылдарда футболдук полялар, спорт комплекстер мына курулуп жатат. Мына ошонун арты менен мына бүгүн дагы ушул биздин Атбашы айылыбызда мына биздин Өзбекстандан, Казакстандан, Кыргызстандан биздин спортсмендерибиз келип, мына ушул бир жакшы бизге спорт майрамын тартуулап атат. Ушул биздин федерацияга да чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Мына биздин урматтуу депутаттарыбыз да келип атат. Мына уюштуруучулар болуп атат. Сиздердин баарыңыздарга тең менен ушул Теңиртоо элинин атынан уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ал эми биздин келген спортсмендерибиз мына бүгүн жакшынакай мына Кыргызстан тээ ата бабадан бери ушундай жакшынакай баатыр болуп эл жерин сактап жакшынакай мына ушул Кыргызстандын намысын кодоп келген, мына бүгүн биздин дагы бүгүнкү спортсмендерибиз мына ушул Кыргызстандын жилегин көтөрүп, мына комшу мамлекеттер менен ушул түндүк түштүк дебейбиз, улут сен тиги улуттан булут дебей, коктук улутко бөлүнбөй, мына баарыбыз тең бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, мына баарыбыз тең ушул биздин мамлекетибиз үчүн деп иштешибиз керек. Мамлекетибиздин желегин көтөрүшүбүз керек. Коңшу мамлекеттер менен мына бир туугандай болуп баарыбыз тең ушул баардык тармакта иштешибиз керек. Анан бүгүн могу эл аралык достук белдеши болуп аткан бул биз үчүн өтө кубанычтуу нерсе.
ар дайым ушул биздин достугубуз, биздин биримдигибиз, биздин элибиз ар дайым ынтымактуу болуп, кошуна мамлекеттер менен баарыбыз тең бир туугандай болуп, ушул спортту көтөрүп, ушул баардык тармак боюнча жакшы ийгиликтер болсун. Бүгүнкү байрамыбыздар кут болсун. Спортсмендерге болсо ийгилик каалайм. Күчтүүлүк жеңсин, достук жеңсин. Жөө рахмат болсолор болсун. Улантабыз. Сөздүн кезеги берилет. Президент Федерации W Global по Нарынской области, лидер парламентской фракции Республика Атачур. Дурыс Кулов Джиралбек Курочбекович, вот ваши аплодисменты. Ассаламу алейкум, ардактуу, кымбаттуу, теңир толуктуу кандар. Ат башы барсыздарбы? Мына бүгүн ат башы жергесинде жакшынакай майрам болду. Элибиз дайыма ынтымакта болсун, билимдикте болсун, мамлекетибиз өнүгүү жолунда жүрсүн. Мына бүгүн Кулатуу Эртаймаш, мына Руслан, Федерациянын президенти, иним, сизге чоң рахмат. Биздин спортчуларды, күйөрмандарды мамлекетке эмес, дүйнөгө таанытып атасыз. Сизге чоң рахмат. Сиздин жаныңызда ошо биздей болгон жардамчылар болсун. Биздин спортчуларыбызды, биздин күчтүү мушкерлерибизди дүйнөгө тааныталык, Кыргызстандын желегин желбиретелик. Урматтуу ат башылык туугандар, мына бүгүн Федерациянын Кулатуу Эртаймаш Нарын облусу боюнча президенттин катары бул жерде мына өзүбүздүн ат башылык чыгаан жигиттерибиз биздин спортчуларды колдоп ушундай чоң бир майрам берип атканыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Урматтуу ат башылык туугандар, ат башы району боюнча биздин федерациянын зам вице президенти кылып Айдар Алиев Жолдошбекти ыйгаралык. Кол чаап койсоңуздар. Вице-президенту Федерации W по Нарынской области Айдар Алиеву Жолдошбеку Мухамбетовичу выражаем благодарность вице-президенту Федерации Нарынской области по национальной борьбе Кулатуу Эртаймаш за постоянную поддержку спорта, неоценимый вклад в проведение турнира W, а также за вклад в пропаганду и развитие национальной борьбы Кулатуу Эртаймаш и поддержку отечественных спортсменов. Также выражаем благодарственное письмо вице-президенту Федерации W по Нарынской области Эдресову Турату Сейд Бакасовичу. Выражаем благодарность вице-президенту. Урматтуу туугандар, мына вице-президентти Турат Жолдошбекти шайлап алдык. Кудай буйруса ушундай биздин чыгаан жигиттерди, спортчуларды колдогон да ат башылык өзүбүздөрдүн жакшынакай чыгаан жигиттерди колдоого кол алды десем жаңылбайм. Ошон үчүн урматтуу туугандар, дайыр жол кол чаап колдоп, дайыма спортчуларды колдоп жүргөн биздин инсандар болсун. Рахмат сиздерге. Ал эми биздин мушкерлерге, биздин спортчуларга каалайм. Эң негизгиси бүгүнкү болуп аткан турнирде травма болбосун. Күчтүүлөрү жеңсин. Ушундай биздин аймак-аймактарда жакшынакай биздин элибизге жыргалчылыкты, ушундай майрамды биз тартып атырабыз. Рахмат. Таңыздар кут болсун. Кутай сулантабыз. Ну а следующее слово предоставляется почетному члену Федерации W Global, депутат Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики Батырбеков Алмазбек Батырбекович. Урматтуу жерлештерим, урматтуу келген коноктор, баарыңарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Федерациянын президенти Руслан Кадырмышевичке, жетелеп жүргөн жан жоопкерлериңиздерге ушундай майрам тартуулап, ат башта 86-чы турнирди өткөрүп атканыңыздарга ыраазычылык билгизем. Бүгүн урматтуу жерлештер, кыргызстандыктар, чоң бул жерде кубанычтан тышкары дүйнөлүк масштабта волейболчулар Азия чемпиону болушту. Ошо менен да баарыңарды куттуктайм. Урматтуу жерлештер,
мен айтқым келет. Ошол майыл болду, жеңишке жеткен ичинде эки атбашылык балабыз бар. Атбашылыктар эрт аймашта дагы бар спорттук түрүндө футболду айталы, волейболду айталы, кыргыз күрөшүн айталы, өсүм көргөсүп алдыкларда болуп келет атасыздар. Мен эмне деп калмакмын? Ушундай байрамдар көп болсун. Кыргызстан алдыга сүрүп жыла берсин. Эң негизгиси тынчтык болуп, жалаң ушундай байрамдарда жолугуп жүрө берели. Слово предоставляется акиму Атбашинского района Субан Хожоев Чакып. Саламатсызбы, урматтуу жайтугандар, ардактуу коноктор. Ушул сөздүн башында 24,5 долларынан аккан менен өкмүш кетпеген 6-чечек Атбаш элинин атынан сиздерге салам айтып, ишиңиздер ийгилик кабыл болгон болсо деңиздер. Анан эми урматтуу туугандар менен ушул илгертемеши кыргыздын жигиттери өзүнүн мындай айтканда чеберчилигин, өзүнүн кайраттуулугун көрсөтүп берген. Мына бүгүн ошол болуп аткан күндөрдөн мына кыргыздын жигиттери мына ошол илгертемеш биздин илгертемеши биздин касиетибиз дагы жок мындай айтканда жаңысы болуп турат. Анан эми урматтуу туугандар өзүңүз өтө билгендей акыркы спорт ушул түрүндө мына биздин жаштарыбыз абдан кызыгууну пайдаланып абдан кызыгып баткан жаштарыбыз саны арып барат урматтуу туугандар. Мына ушул биздин кыргыз мамлекетинин желегин көтөргөн дайым ушу биздин кыргыздын жигиттери дайыма болсун дегим келет. Анан эми ушул күнү Атбаш жергесинде өтүп аткан турнир урматтуу туугандар келечекте ушу биздин артыбыздан келаткан өсүп бараткан жаш буундарга, жаш балдарга өзүнүн бир пайдасын тийгизет деп айткым келет. Анан уюштуруу комитетине дагы жөн менен иштерин ийгилик каалайм. Чоң рахмат, бүгүнкү спорт байрамыңыздар кутту болсун. Продолжаем все далее. Следующее слово предоставляется президенту Всемирной Федерации национальной борьбы Кулату Эрдаймаш, WF Global, Кадырмышев Руслан Джаманахович. Кулан Бирешкиздер мен, урматту мекендештер, урматту атбашылыктар. Эмне дей мен эң биринчи айтып кетилем, ушул Кулату Эрдаймаш деп биздин улуттук спорт бул 25 жылдан бери ашуун келатып азыркы кезекте дүйнөдө эң алдыңкы орундарды ээлеп турган кезегибиз болуп атат. Бул эң биринчиден мен айтат элем, бул бүгүнкү дегиле мелдешке чыккан мушкер балдар, бул жөн балдар эмес, илгертен биздин кыргыздар баатыр келип ушуяка эле чыкканы 8 ичинде мен айтат элем, бул бир арстандай жүрөгү болгон, жүрөгү арстандай болгон биздин кыргыз жигиттерибиз. Мен ошондой эле бизге бүгүн айтып кетет элем, эң кызыктын баары алдыда, орусча айтканда разогревочный бойлор болду, кийинкиси болсо ушу бүгүн биздин кошуна мамлекет Өзбекстандын мыкты деген 8 мушкери келип биздин кыргызстандыбыз көбүнчө ушул нарын жергесин атбашылык мушкерлер менен матчевый беттеш өткөзүп, мен ойлойм силердин келип ушундай колдоп биздин мушкерлерге күч кубат бериңиздер менден чоң таазим этет элем. Бар болуңуздар. Жана ошондой эле айтып кетчү нерсе, ушул биздин ушул WF турнири атбашылан эмес, Кыргызстандын ар бир областында эмес, бул дүйнөнүн ар мамлекетинде өтүп келип жатат. Ал эми бүгүн Атбашыда өтүп атканы бул биринчи ирет эмес, үчүнчү ирет өтүп атат. Мен айтат элем, ушундай эл аралык турнирлерди Атбашыда мен ойлойм жыл сайын өтүп турат деп айтып кетет элем. Эми сөздү кыскартып дегендей, эң биринчи ушул биздин Нарын областынын Кулат Федерациянын президенти Жылы Күчбекович, сизге чоң таазим. Ушул 2 жылдан бери сиз Атбашыдан эмес Нарында чоң ири эл аралык турнирлерди өткөзүп келатасыз. Жакында эле Куланакта аябагындай жогорку деңгээлде ушундай мелдеш өттү. Сиз бар болуңуз, сиздей адамдар мамлекетке эмес ушул спортко болуп аткан салымыңызга менден чоң таазим этет элем. Андан ары эми Жолдошбек менен Турат индериме мен чоң ыраазычылык билдирем. Жаш болсоңор дагы ушундай спорттун өнүгүшүнө, жанында ушул кыргыз спортчулардын өнүгүшүнө чоң ушундай жардамыңарды берип атасыңар, ушундай жогорку деңгээлде ушундай турнирлерди өткөзүп берип атасыңар.
бар болуңуздар. Мен ойлойм, ушул Нарын федерациясынын командасы азыркы эң бир областтын күчтүү командалардын бири сформироваться этти десем жаңылбайт болушу керек. Эми бар болуңуздар, кыргыз элиси ар дайым тынчтык болсун. Жана ушундай эле эл аралык турнир өтүп эле Кыргызстаныбыздын желеги желбирөбөйт сиздер менен. Чоң рахмат. Келиңиздер, аны эмесе сөздүн кезегин уюштуруучуларга берели. Колчолор менен турсаңыздар. Айдар Алиев Жолдошбек, Эдересов Куратбек. Ассаламу алейкум, абдарлык жерлештер. Бүгүн ушул иш-чараны Куратбекибиз уюштуруп жатып бир өзгөчө бир нэмени ойлодук. Ушул биздин бир Аббастын баардык жаштарына бир үлгү катары, ушул спортко болгон бир кызыгуусуна бир жардам берет деп ушуну уюштуруп жатабыз. Жана да айта кетчү нерсе, бул жердеги уюштуруп атканда эми биз Куратбекибизге основной вопросторуна неме кылып берсек болот, но калганын баарын уюштурган ушул биздин жаштар. Биздин Атбаштын жаштары, бул Атбаштын жаштары эмес, Атбашы районунун ушул айтайм, бул организация, ушул жердеги порядок, ушунча оформлениянын баары бул Атбашы районунун жаштарынын ынтымагын чагылдырат деп айта алам. Ушул биздин инилерибизге чоң рахмат. Ушул жерден инилерибиз, инидей, агаларыбыз, агадай ушундай жардам берип ушуну жапа тармак өткөрүп жатабыз. Келгениңиздерге чоң рахмат, аябай биз дагы толкунданып турабыз бүгүнкү турнирди өтүп атканына. Ушул жакшы бойлор өтсүн, жакшы бойлор өтсүн. Эми азыр спортчуларга айта кетейин, күчтүүсү жеңсин дейт. Мына бул жерде Өзбекстандан да келип атат. Бул Кыргызстандын ичинде эле эмес, бул эл аралык турнир болуп атат. Бул дагы биздин баягы эл аралык бир ынтымак деп эсептейм. Чоң рахмат келгениңиздерге. Саламатсыздарбы, урматтуу бир тобундар. Мен биринчиден ушу бүгүн Руслан аке калган силерге чоң ыраазычылыгымды айтам. Бизге ушундай возможность түзүп ушул турнир ушул жерде болгонго бир чоң себепкер болуп атасыңар. Атбашылыктар болсо ден соолук каалайм, ынтымак каалайм, бүгүн турнирибиз жакшы өтсүн. Элге биз Атбашылыктар кандай экенибизди, кандай тартиптүү экенибизди көрсөтүп бир жакшы маанайды өткөрсөлү бүгүн куттойду. Чоң рахмат. Абдан жакшы сөздөр айтылды. Аны эмесе келиңиздер, бул жерге чакырып алалы. Өзбекстандан келген конок. Итак, дорогие друзья, представитель WF Global в Узбекистане. Встречаем. Мансур Тукизбаев, чемпион WF, обладатель пояса, действующий чемпион WF, Мансур Тукизбаев. Ну, Мансур, вы у нас основной гость, и мы хотим вам слово дать. Как представитель сборной команды Узбекистан. Аплодисменты! Ассаламу алейкум, Кыргызстан Атбашы! Бизге биринчи марта эмес, экинчи марта келишибиз бияка. Зор күтүп алат, хаммасы жакшы, зор. Бизнин максатыбыз камиша. Как друзья, да, вот лото обошлись делать. За чем кипуши на рад, за Казахстан, Узбекистан, не вместе сила. Правильно? Вот, поэтому всем спасибо. Кыргызстан халкыга, Кыргызстан эли, рахмат кандайдагы. Не вместе сила, вир сила. Ну и, дорогие друзья, торжественный гимн Кыргызской Республики. Просим всех патриотов встать на правильной позиции.
Бешеные аплодисменты мы проводим руководству WF, почетных гостей, почетных членов организации WF. Мы продвигаемся далее. Әнемесе, разышылы қандарысы тапшыралың алықса дедіңіздер. Атбашы жаштары қонды бірікмесін атынан разышылы қат. Атбашы айлын жаштарын дене тарбия. Үдөгіндөгі жана жаштарға үлгі болғандығы үшін Алмаз Ақынға дерек разышылы білдіңіз. Жена ұшында өле разышылы қат. Асеков Мирлан Амантурович келді. Уандаус келіңіздер, разышылыққа Жұмабек Олы Темирланға берілет. Келіңіздер қолшалар. Жалпы дезіп көшіп ойлы. Все, рахмат. Уандас. Приглашается рефери в октагон. Судья международной категории, представитель WF Узбекистан Мансур Тугизбаев. Встречаем. Рефери в октагон. Поправка приглашается Ашимов Баиш. Ну а теперь перед вами, уважаемые жители прекрасного города Атбаши. Перед вами начинается матчевая встреча сборной Кыргызстана и Узбекистана. Первая пара Узбекистан-Кыргызстан. Просыпались, аплодисменты!